Assalomu alaykum do'stlar, men kanalimga xush kelibsiz. Sizlar менен Жайнагүл. Бүгүн ушундай өзгөчө көрүнүшкө ээ болгон, даамыдагы өзгөчө болгон карамельный пирог деп аталган биздин таттуу пирогубузду жасап көрсөтүп бермекчимин. Бунун көрүнүшү дагы, даамы дагы аябай даамдуу болот. Сөзсүз түрдө менин каналыма подписация болуп, лайк басып, видеону аягына чейин караңыздарды сураймын. Эң биринчи бир жумуртканын үстүнө шекерди салып, жана сливочный маслону салып, жана разрыхлителди салып алабыз. Сливочный масло сөзсүз түрдө 80-82% сливочный масло болушу керек. Маргарин колдонбой эле коюңуздар, себеби пирог жакшы чыкпай калышы мүмкүн. Жана үстүнө какао салабыз. Унду салып алабыз. Жакшылап колубуздун жардамы менен бири-бири менен аралаштырып чыгышыбыз керек. Мына ушундай масса келип чыгат. Жана менде 3 кашык сметананы кошуп алдым. Толтура эмес, 3 кашык сметананы салып дагы жакшылап аралаштырабыз. Биздин камырда топтолуп калган сметана калбашы керек, жана аралаштырылбай калган ундун агарган бөлдөкчөлөрү калбашы керек. Баардыгын бирдей болгуча мына ушундай шоколадный түскө келгенче жакшылап аралаштырып жүрүп алабыз. Мына ушундай камыр келип чыгат. Караңыздар, катуу эмес, өтө жумшак эмес, орточо камыр келип чыкты. 30 минуттага тыныктырып коебуз. Мен бул рецепт менен 26 диаметрге жасадым. 24-26 диаметрге жасасаңыздар болот. Эгерде 22 же болбосо 20 ушундай кичинекей диаметрлерге жасайм десеңиз, анда мына рецептте жасалган камырды 2 бөлүп жасасаңыздар дагы болот. Бир аз камыр ашып калат. Жана ушундай колубуздун жардамы менен камырды 2 бөлкө бөлүп алабыз. Баарын ушундай кылып жайып алгандан кийин чекесиндеги бортикчелерин жасап алабыз. Мына видеодо көрсөтүлгөндөй кылып бортиктерин жасап чыгасыздар. Мына даяр болду. Эми ичине вареная сгущенканы салабыз. Сапасы жакшы, коюу вареная сгущенканы пайдалансаңыз, пирогуңуз жакшы болот. Кашыктын жардамы менен мына ушундай кылып баарын тегиздеп салып алабыз. Эми болсо экинчи алып койгон камырыбызды жука кылып жаябыз, жана ушул пирогдун бетине мына видеодо дагы саласыздар дагы чекесине баарын экөөнү бириктирип чыгышыбыз керек, чекелерин. Жана туура эмес ашыкча жайылып кеткен жерлерин мына видеодо көрүп турасыздар. Алып аласыздар дагы, бул жактан дагы жайып, жетпей калган жерлерине дагы үстүнө мына ушундай кылып баарын бетин бекитип камыр менен чыгасыздар. Жана 180 градуста бир 30 минуттага духовкада бышырып алабыз. Мына ушундай болуп бышып чыкты, кыздар. Эми менде вареная сгущенканын суюк түрү бар эле, ошол менен бетин жасап аламын. Эгерде сиздерде жок болуп калса, анда шоколад менен жасасаңыздар деле болот.
жана бетин өзүңүздөрдүн каалооңуздарга жараша коздосоңуздар болот. Мен кокосовый стружка менен чекелерин мына ушундай кылып коздоп жатамын. Биздин аябай даамдуу болгон пирогубуз даяр болду. Сөзсүз түрдө мына ушул пирогду жасап, жакындарыңызды жана конокторуңуздарды кубантыңыздар. Менин каналымда биринчилерден болуп көрүп жаткан болсоңуз, сөзсүз түрдө катталып коюңуздар. Алдыда көптөгөн мына ушундай аябай даамдуу пирогтордун, торттордун рецепттери менен сиздер менен бөлүшөмүн достор. Баарыңыздарга жакшылык тиледим. Дагы жаңы рецепттерде көрүшкөнчө.